Салам, достор, YouTube каналыма қош келіпсіздер. Бұл видеоға лайк басқанда жана каналыма қатталған ұнытпаңыздар. Бүгін ең көйгөлі тема жөнді сөйлесеміз. Қантип зона комфорттан шығам. Қантип жаңы жашо баштайым. Қантип өзгөрөм. Қантип мен жаңы қадамдарды таштайым. Эмне үчүн таштай албайм? Эмне үчүн чыга албайм? Ошол суроого мистерге жооп берем. Зона комфорт бул сиздин күндүгө жашап жаткан жашооңуз, адаттарыңыз, күнүмкү ойлоруңуз, күндө жасап жаткан кайталанган кыймыл-аракеттериңиз. Албетте, адам зона комфорттон чыкканда башка адаттарды жасап баштаганда, башка кыймыл-аракеттерди башка чөйрөгө түшкөндө адамда стресс болот. Ошондуктан көпчүлүк адамдар ошол стресстен качып жаңы нерседен башташат, жаңы кыймыл-аракеттерди жасашпайт, жаңы адаттарды калыптандырбайт. Кантип жаңы адаттарды калыптандырабыз? Албетте, эгер сиз күндө кеч турсаңыз, анан бир күнү эрте турам деп чечим чыгарсаңыз, сиз эрте турбайсыз. Ал чечимиңиз бир нерсе менен байланыш керек. Кандайча? Максат болуш керек. Эгер элестетиңиз, сиз эртең Дубайга учушуңуз керек. А сиз эрте тура албайсыз, эрте туруп көнгөн эмессиз. Бирок билетиңиз таңкы саат 5:00 болсо, регистрация менен антиментип саат 3:00 турушуңуз керек болсо, сиз 3:00 турасыз. Эч кандай стресссиз, эч кандай каршылыксыз 3:00 ровно туруп сүйүнгөн бойдон аэропортко жөнөйсүз. Уйкуңуз да келбейт. Мен ойлойм, аябай кубаныч да кетесиз. Мен айтайын дегеним, сизди ошондой ойгото турган, ордуңуздан тургуза кое турган максат керек. Ошол максатыңызды ойлогондо Дубайга учуп аткандай кубанышыңыз керек. Мисалы, билбейм, материалдык максат болушу мүмкүн. Эми көпчүлүк адамга материалдык максаттар күчтүү мотивация берет, күчтүү дем берет. Мен өзүмүн опытымды айта турган болсом, мисалы мен максат койгондо убакыт менен чектеп коем. И ошол убакыт канчалык аз калган сайын ошончолук мен мотивациям ашат, ошончолук мен кыймыл-аракетти көп жасай баштайм. Ошондуктан, мисалы, азыр август айы болуп турган болсо, жаңы жылды жаңы үйдө тосом. Эле жаңы жылды жаңы машина менен тосом. Жаңы жылды үй бүлөм менен тосом, мына жерде жалгыз жүргөндөр. И ошондой бир максат коюп туруп, чектеп койгонуңузда, сиз уже ордуңузда тура албай каласыз. Сизде максат болот, сизде кыймыл-аракет болот. Албетте результат болот. Андыктан максат коюңуздар, максат коюшту билбесеңиздер, менин каналымды чукуласаңыздар, максат коюу боюнча дагы видеолорум бар.